мечиттерге чыгып дааватка чыкканга тыюу салынбайт. Албетте баягы үйлөрдү кыдыруу боюнча айта кете турган болсок, азыр интернеттин заманы, азыр чындап эле мен өткөн айылдарга барсам деле, алар болсо мына группадан айтып койду, даже үлгүргөндөрү жокпуз, жалгыз барсам эшикке толуп калыптыр. Анан барып ушу үгүт насааттарды айтып, баалуулуктарды айтып, ынтымакка чакырып келдик да. Азыр да ушундай немелерди сунушталды. Кудайым буйрса бул деле пайдалуу деп ойлойм. Азыр эми техниканын жаңы жетишкен технологиянын өнүккөн учурунда жаңы айтылбадыбы жыйында. Мисалы WhatsApp группалары бар, интернет желелери бар, мисалы аны менен чакыруу, мисалы топтоо, аны менен үгүт насаат иштерин жүргүзүү бул менимче азыркы замандын талабы. Анан жаштардын дагы деңгээли ошого жетип бүттү деп ишенет элем. Урматтуу Маскал шаарындагы мекендештер, эгерде документ боюнча көйгөйлөрүңүз болсо, бизге кайрылыңыз. Документ боюнча кызматтарыбыз: ИНН, СНИЛС, регистрация, трудовой договор, медкнижка, медкарта, перевод паспорт, перевод күбөлүк, перевод права, натуральный через нотариус. Биз өз ишибизди таза жана жоопкерчилик менен аткарабыз. Эч ойлонбой кайрыла бериңиздер. Биздин байланыш номерлер +7926 717 03 31. Динге жамынып алып, радикалдуу кадамдарга баргандарды мындан ары мамлекетти аралаштырбай, муфтият менен алымдар кеңеши тарбиялап, даават айтуу менен оң жолго салышыңар керек экен да. Ал эми дааватты жоюп атат дегендерге айтарым, даават жоюлбайт. Дааваттан биз эч жамандык көргөн эмеспиз. Тескерисинче 90-жылдардан кийин канчалаган жарандарыбыз даават уккан соң оң жолго түшкөндүгүнө далилдер өтө эле көп. Ага баарыбыз эле күбө болуп келе жатабыз. Дааватты мечиттерге чогултуп алып айткыла, аш тойлорду айткыла, маркумду акыркы сапарга узатууду айткыла, эл чогулган жерлерди айткыла, WhatsApp группаларды айткыла, соц тармактардан айткыла. Азыр эми 21-кылымда даават айтууга каалагандай түрдүү мүмкүнчүлүктөр бар. Айылдардагы WhatsApp группалар аркылуу, мисалы саат баланчада мечитке чогулгула, дааватчы келди, даават уккула десеңиздер, заматта чогулуп калышат. Азыр эми ар бир айылда мечиттер бар да, ар бир айылда ошо WhatsApp группалар бар. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, барыңыздар амансыздарбы? Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү күнү мына 8-inde сиздерге отчет катарында сиздерге видео чыгарабыз деп айткан элек. Махабатка дагы бир жолу келип отурган учурубуз. Аллахым ыраазы болсун, барыңыздардан ушул 8-ine чекти аралыкта көптөгөн биздин кайрымдуу мекендештерибиз аябай чоң бир жардамдарды кылышты. Алланын ыраазычылыгы үчүн деп, ушул махабатка деп көптөгөн адамдар которуулар болду. Анан туугандар, эжекебизден сурап кетебиз. Ушул биз тартып кеткен учурдан бери бүгүн 8-ine чек канча каражат чогулду, ошол тууралуу айтып кетсеңиз. Анан сиздерге Алла ыраазы болсун тууган. Андан бери дагы көп окуялар болуп кетти. Ошол эжекебиздин Сбербанкы блокировка болуп кетип, ошол учурда видеолор анча-мынча да задержка болуп калды туугандар. Анан ошол көпчүлүгү видеодон айтып атканда жана Сбербанк блокировка болуп кетип чыкпай атат деген учурлар болду да. Азыр эжекебиз ошол маселени чечип келди. Ушул махабаттын көлүгүн алып Москвага барып, ошол жакта абалды түшүндүрүп, ушундай ооруп атат деп, алар да ошол Сбербанкка акча түшүп атса, операциялар кайсыл жактан келди деген максатта алар да блокировка кылып койду да картаны. Анан эжекебиз барып, ошол Москвага барып баштырып кайра келди туугандар. Барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Эжеке ошол убакыттан бери канча сумма түштү, ошол кандай адамдар чалуулар кылып атты, ошол жөнүндө да маалымат берип кетсеңиз бизге. Саламатсыздарбы кыргыз элим. Рахмат баарыңыздарга. Алла ыраазы болсун. Сиздерге тайзым кылабыз. Рахмат сиздердин биздин сиздерге кылган муктаждарыбызды четке какпай, ушу бизди ушу күнгө чейин бизде азыр 35 000 бизге дагы керек болуп жатат, $35,500. Ушуга чейин бизде $4,500 түшүп, ушу рахмат ушу YouTube каналдагы балдарга дагы бизге ушунчалык жардам кылышып, биздин немебизди четке кагышпай, кайдыгер карашпай бизге жардам кылгандарга Алла ыраазы болсун. Ошол убакта биз ушул Полотбек айткандай Сбербанкыбыз
блокировка болуп, мен 3-4 күнгө кыздын документтерин апарып Москвага барып келдим. Биз блокировкаларын чечтирип, ушул кыздын диагнозун, ал акыбалын айтып түшүндүрүп, алар дагы макулдугун беришип, блокировкаларды чечишти. Бардык ушул мени көрүп жаткан, бизди көрүп жаткан кыргыз элиме ушундай бизге жардам кылып колун сунуп аткан жердештерге бардыгына тазим кыламын. Рахмат сиздерден, Алла ыраазы болсун. Эжекебиз ошол ушул убакыттын ичинде көп кыйынчылыктарды өткөрүүдө туугандар. Эми бул арада баягы элдердин, сиздердин дуаңыздар Кудайым кабыл кылып ушул кыз ордунан туруп кеткен болсо, бизге дагы өтө чоң бир жеңиш туугандар. Алланын ыраазычылыгы үчүн дагы да өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды берип, 20-ноябрга чейин сборду улантабыз туугандар. 20-ноябрга чейин токтобостон дагы да ушундай темп менен терминалга барып, ушул кыз үчүн эм банкына өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып кетсеңиздер болот. Махабат, дагы бир жолу сен өзүң эм банкыңа айтып өтүп кетсең бизге. 0554 00 70 84 эм банк номери. Махабат Б деп чыгат. Туугандар, өзүнүн эм банкы, өзүнө которо бериңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн эжекебиздин Сбербанкка коюлган. Эжекебиз дагы ушул жалгыз кызы үчүн аракетин кылып жатат. Кайдыгер карабайлы, жалгыз бой эне. Ошол себептен баарыбызда эне бар туугандар, баарыбызда ошол бала бар. Кудайым эч качан элдерди, сиздерди жана башка ушул көптөгөн адамдарды бала менен сынабасын туугандарым. Кудайым сиздерге ыраазы болсун. Ушул 5-10 сомду аябай бир жерден чай ичпей кое турган болсок, ушул эжекебиздин кызы айыгып кетет туугандар. Колдон келген өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды берип, туруп бүгүндөн калбай, ушул өзүңүздөрдүн аракетиңиздерди, сборуңуздарды токтотпостон 20-ноябрда дагы бир отчет кыламын. Ошого чейинки аралыкта токтотпой ошол сборуңуздарды улантыңыздар. Бүгүн ушул видеону көрүп турасызбы? Сиз себепчи болуп каласыз иншалла. Бүгүн салдым деп туруп, эртеси дагы сиздерде каражат болуп кала турган болсо, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдөн же өзүңүздөрдөн аш-чарак болуп кала турган болсо, анда сөзсүз түрдө ушул эжекебиздин кызына салып туруңуздар туугандар. Ушул садака жана ыхсан менен канчалаган адамдарга бул садаканын пайдасы өтө чоң, билесиздер. Ушул кыз жакшы болуп эле кеткен болсо, баарыңыздарга өмүр бою дуа кылып жүрөт туугандар. Колдон келген жардамыңыздарды аябай ушул Махабаттын эм банкына каражатыңыздарды которуп, жана ошондой эле Замереженин Сбербанкына өзүңүздөрдүн ошол чет өлкөдө иштеген мекендештер болсо, Москвада жана башка жерлерде Сбербанк номер койгонбуз, ошого которуп жардам кылып кетсеңиздер болот. Алланын ыраазычылыгы үчүн менин кызматым ушул биз команда менен сиздерге жеткирип берүү. Ушул Алланын ыраазычылыгы үчүн биз ушинтип ушул кызга көпүрө болуп турабыз туугандар, сиздерди байланыштырып. Кудай кааласа ушу 20-ноябрь 2024 жылга сиздерге отчет беребиз. Бүгүн ушу 8-inde отчет беребиз дедик эле. Мына бүгүн келип канча сумма түшкөндүгү тууралуу айттык. Ошол ортодо бизге задержка болуп калды. Аябай сиздерге ыраазы болдум. Ошо чоң бир суммаларды которуп баштаганыңыздарда мына Сбербанк ушинтип блокировка кылып салып эжекебиздин картасын. Анан айла жоктон Москвага барып келишине туура келди да. Ал жакта дагы ошол документтерди апарып абал түшүндүргөндөн кийин жакшы, алар дагы ушул ачып беришип, кайрадан ишибизди уланта баштадык. Иншалла Кудайым бул жагын жолубузду ачып берди. Мындан аркысындагы ачып берет деген ишеничте турабыз. Көп дуа кылайлы. Бул Махабаттын абалы күндөн күнгө начарлап, бүгүн эжекебиздин айтуусу боюнча ушул боорунан азыр кан аралаш чыгып калды дедиңиз да. Ушул кан аралаш чыгып атат экен. Мына суюктуктарча альбикакоз деген диагноз коюлуп калган. Ошол альбикакоз деген оорунун айынан ушул Махабат кызыбыз ушинтип төшөктө жаткан учуру. Келгиле туугандар, бул дагы сыноо, бир Алла Тааланын жөнөткөн бир сыноосу. Ушул сыноодон дагы сынбай, баарыбыз ушул сыноого кайдыгер карабастан, эжекебизди жалгыз таштабастан колдон келген жардамыбызды берели. Эжекебиздин өзүндө ушундай каражат жок болгондугуна байланыштуу, ошол сатайын десе үйү жок, ошол
Ошол себептен сиздерге муктаждыктын айынан кайрылып турган учуру туугандар. Колдон келген жардамыңыздарды берип кетиңиздер. Бул жакта өздөрүнүн ушул махабат менен жана апасынын карталары, реквизиттери тиркелген. Ошого өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып, болушунча токтотпой кайрымдуулугуңуздарды уланта бериңиздер. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге Аллахым ыраазы болсун.